Келатып, Максат ажыны мен аябай жактырам өзү, как мужчина. Как мужчина дегенде түшүнөсүңөр, э? Аябай жагат мага ошол кишичи. Эгерде сүйлөшүп калсам, байланышып калсам, мен сизге турмушка чыгам, Максат байке, деп эле айтмакмын да. Ошол кишинин сабактарын часто угуп турам менчи, и мага аябай жашоого стимул берет ошол кишинин сөздөрү. Бүгүн да келер келгиче садиктен келатып, ошол кишинин сабактарын угуп келдим. Эмне дейт элем? Жашоо кыска, күнүнө канчалаган адамдар өлөт, биз өлөбүз. Вечно жашоочудай элестетпегиле. Ошон үчүн каждый день жыргап жашагыла, каждый день. Эгерде аял киши эркекти жактырам деп айтса, муну көпчүлүк адамдар уят, аял башы менен айтып атат деп туура эмес түшүнүшөт. Кандай адамдар туура эмес түшүнөт? Неадекватный адамдар, туура эмес ойлонгон адамдар ошентип түшүнөт. Адекватный, понимающий адамдар это нормально деп эле түшүнөт. Эмнеге биз жактырган кишибизди мен сени жактырдым деп айта албайбыз? Мен ал нерседен тартынбайм. Мен бирөөнү жактырып калсам, мен ага прямо эле айта алам, мен сизди жактырып калдым деп эле. Бул мен үчүн уят нерсе эмес. Уят нерселер башка нерселер, ошолорду кылгандан уялгыла. А эгерде мен бирөөнү жактырып калсам, мен аны айтканым бул преступление эмес, бул уят эмес, это нормально.